Швея бизнеси менен алектенгендер үчүн же болбосо ошол швея ачам дегендер үчүн өтө сонун жаңылык. Ушундай 15тен ашык түрү бар швейный машинкалар шашылыш түрдө сатууга чыкты. Эң негизгиси, базар баасынан ылдый. А бул жер эмне үчүн арзан деп жатсаңыздар, негизи ушул машинкаларды сатып жаткан байкебиз стройка тармагында алектенет экен. Ошол себептен ошол стройка бартерге келген экен да, стройкага бартерге келген машинкалар экен. Анан базар баасынан ылдый эле сатып жатат. Анан бул жер кайсыл жерде десеңиздер, Бишкек шаары, ориентир Баят базар болуп калат. Баят базардын маңдайында Азия гипермаркети жайгашкан, ошонун жанында, так дареги Махатма Ганди көчөсү, 222- даректе жайгашкан. Мына ушул контейнерде турат, келесиздер, аласыздар. Анан дагы шаар ичинде региондорго доставкасы дагы бар. Келиңиздер, бир катар машинкаларды көрсөтөйлү. Бул принтер, жанагы кийимдерге сүрөттөрдү, брендтерди же болбосо ушундай жазууларды чаптап берет. Анан бул жагы болсо поясная машинка, жанагы шымдын белдерин, юбканын белдерин анан тигип берет. Анан ошол бул жанагы голосовой управлениясы дагы бар экен, орус тилин түшүнөт экен. Анан бул жагы болсо ушул оверлок, оверлокту өзүңүздөр жакшы билесиздер. Анан бул болсо жанагы кнопкаларды кадап бере турган машинка экен. Анан ушуга окшогон топчу кадап берген, жалпысынан 15тен ашык түрү бар. Сиздер издеген машинкаларды ушул жерден тапсаңыздар болот. Анан видеонун жүрүшүндө образецтерин дагы бир катар көрсөтүп койдук, ошол жерден тандап алсаңыздар дагы болот. А бул тарабында болсо ошол машинкалардын стол устулдары дагы жыйналып турат. Баардыгы комплект, ичинде майлары дагы бар. Алсаңыздар, алып барып орнотуп алып эле ишти баштай бересиздер. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Эң арзан машинкаларды ушул жерден табасыздар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.